Кутман күн, достор! Салам Сургуттан, чоң салам баарыңыздарга. Мен учурда кайсы кремди коюп жатам, ошол тууралуу бөлүшүп кетейин. Мен учурда Фаберлик компаниясынын тональный кремин коюп жатам. Бул как тональный крем и жөн крем, эки кызматты аткарат. И тональный кремдерге окшоп коюу эмес, суюк гана коюу оңой. Колуңуз менен же спонждун жардамы менен тегиз кылып жайып алсаңыз болот. Кремге окшош эле экен, артыкчылыгы жок. Мага аябай жакты бул. Бул менин эң алгачкы тональный кремим. Бул мен ушул жашка келип туруп бир дагы тональный крем койбоптурмун и эң сүйүктүү тональный кремдердин бирине айланды. И бул күндөн коргоп берет. Самый главный, уже бизде жай келди, сиз азыр алышыңыз керек ушуну. И бул жүзүңүздө кандай гана проблема болбосун, баардыгын жашырып берет. Дагыңыз болобу, сепкилиңиз болобу, угриңиз болобу, баардыгын ушул крем жашырып берет и күндөн коргоп берет. Күндөн коргоочу SPF 15и бар. И андан сырткары жүзүңүзгө нымдуулук берет, прям сүйкүмдүү болуп калат жүзүңүз, корейский кыздардын жүзүнө окшоп сүйкүмдүү болуп калат. Эгер сиз магазиндерден, дүкөндөрдөн же башка тармактардан алам дей турган болсоңуз, корейский кайсы гана крем болбосун, ал азиат аялдарынын терисине арналган. И именно Фаберлик компаниясынын кремдери восточный и славянский аялдардын тибине арналып чыгарылган сонун серия. Ошондуктан алгандан коркпоңуз, алып колдонуңуз. Өзгөчө сонун и мен сүйүп колдонгон эң.